Пускай сразу же Анна Викторовна, как сурдолог же, и посмотрит. Операция идет около часа. Находиться в стационаре нужно неделю. Тогда обследуемся, и там уже все остальное будет организовано. Через полгода желательно еще раз приехать на 2 недели. По нашим всем данным, прогноз хороший. Анализдерибиз ушул жакшы чыгып, анан ошол операцияга мүмкүнчүлүк бар деди, буюрса, угат деди. Ассалому алейкум, достор! Бүгүн биз Санкт Петербург шаарындагы больницага кетип баратабыз. Бүгүн понедельник. Зулфия эжебизди өтө жакшы үмүт менен алып баратабыз. Биздин жайгашкан жерибиз, квартирабыз мына ушул жер. Алдыда жакшы кабар, жакшы жаңылык күтүп туруңуздар жана дайым дубада болуп туруңуздар. Урматтуу мекендештер, сиздерден өтө терең терең суранып кетем, дубаңыздарды токтотпоңуздар. Ичиндеги нерсесин бөлүштүрүп бере албайт, анткени ар бир адамдын бир кыялы, максаты болот. Волнуюсь, что там скажут врачи. Но, несмотря на это, все равно этот прошу, да? Чтобы все там было хорошо. Бизди азыр ал Кандай жакта деген ушул больница главврач? күтүп атат. Больница менен сүйлөшүү жолундагы. Биз главврач менен жолугушабызбы же Ооба. лечащий просто врачом каким? А, Ооба. главврач. Яков, как отчествосун, Яков, да? Главврача зовут. Яков. Бизди больница уже сүйлөшүлгөн, тосуп күтүп атат азыр ал жерде. Ал жерде ошол Жогорку Кеңештин Питердеги өкүлүнүн жардамчысы, өткөндө бизге кызмат кылып аткан Игорь күтүп атат. Андан сырткары биздин бул жакта мекендештерибиз да кыжаалатчылык менен ушул жерде. Негизгиси, урматтуу мекендештер, ушул эжебиз жакшы болуп кетсин. 122- больницага дегенде мен интернеттен ойлоп, издеп, ошол больница жөнүндө тууралуучу, анан ошо главврачтын атын билгем да, Яков то ли Александрович, то ли Владимирович, отчествосун не помню да. Обследуемся, и там уже все остальное будет организовано. Значит, касательно обсчетного листа, да, значит, смотрите, сначала пациентку обследуют, является ли она кандидатом кохлеарной имплантации, да, то есть есть ли перспектива, да, решается это, соответственно, после КСВП и после осмотра с сурдологом. И после этого вот эти все организационные моменты будут сделаны. Хорошо? Спасибо большое. Все. Доброго вам дня. Спасибо. Без маски, без маски запрещено. С маской заходи. Эмне деп бокто, эмне деп? Жандардын үнү жетет. В, У, да? Х, Х. В, Х, а, ход, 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 Е, З, Без маски. Ход без, Без маска, маска. Без маски запрещено. Жамандын артынан жакшы келет. Абалыңды сурай турган бул күндө адамга адам керек. Абалыңды сурай турган бул күндө адамга адам керек. Узак жолду улап келген ар бир таң өзгөчө кубат берген. Канча кыйын күн келсе да, адамбыз, баарына чыдап келген. Канча кыйын күн келсе да, адамбыз, баарына чыдап келген. Бул сыноолор өтүп кетет, жамандын артынан жакшы келет. Абалыңды сурай турган бул күндө адамга адам керек. Күндөн дагы, суудан дагы эң кымбат адамга адам керек. Сабыр керек, сынбай турган жакшы күн бар али улай турган. Чыңалсын деп адамзатты сыноолорду Кудай сунган. Чыңалсын деп адамзатты сыноолорду Алла сунган. Бул сыноолор өтөт кетет, жамандын артынан жакшы келет. Абалыңды сурап турган бул күндө адамга адам керек. Абалыңды сурап турган бул күндө адамга адам керек. Адам жөлөк турбусуна себепкер жаркыган турмушуна. Кыйын күндө бирге өтөт, таянып эл деген бул кызына. Ынтымакта жеңе турган кайрат бер, сабыр бер кыргызыма. Бул сыноолор өтүп кетет, жамандын артынан жакшы келет. Абалыңды сурап турган. Исследованием, которое вы провели сегодня, у пациентки полная глухота. Слуховой аппарат ей не поможет. Нужна операция, кохлеарная имплантация. Лучше на правом ухе. На левом ухе нужно будет продолжать носить слуховой аппарат. Все исследования я возвращаю. Здесь все, в принципе, остальное вы уже сделали. С этим заключением нужно подойти к Ирине Альбертовне, она дальше скажет, куда идти. А какой кабинет? А, 203. 203. Дней вот это будет продолжаться или можно уже завтра положить? Если есть имплант в наличии, то, ну, как бы быстро. И после операции до подключения это сколько времени займет? Минимум 2 недели, лучше месяц, А, понятно. когда все заживет. Просто мы здесь, именно в вашей клинике, операцию дочке делали. Ну, моей Маленькой? дочке. Ну, ей уже 17 лет, 10 лет назад. Результат вот для меня замечательный. Какой аппарат лучше его? Имплант, какой аппарат лучше его? Медел, какой, наверное, Владислав Евгеньевич наш хирург, он такой посоветует вам. Медел, у нас тоже Медел. Да. Она уже проверена. Да, они проверенные, их давно используют. Производство как? Это Германия. производство Австрия, Медел, аппарат. И еще операция как получится? Операция идет около часа. Находиться в стационаре нужно неделю. После этого могут выписать. Через месяц нужно опять поступить, уже на 2 недели. Будет происходить подключение. То есть аппарат сначала будет не включен. Включаем мы его, активируем, когда все заживет, уйдет отек, никаких кровотечений, потому что это все даст боль. Включаем постепенно. Сначала тихие звуки, потом каждый день прибавляем громкость и регулируем, чтобы появилась четкость речи. Обычно к концу реабилитации уже слова разбирает, но не все. Через полгода желательно еще раз приехать на 2 недели. Примерно так. После операции, чтобы зажила вот эта рана, она может уехать туда, в страну, в Кыргызстан, потом приехать? Да. А, чтобы Да. она месяц. Это возможно, да. Еще вы операция, и, которая аппарат, это гарантия даешь или нет? Гарантия чего? Гарантия слушать. Что она Что она слышит. На аппарат гарантия? Не, вообще-то операция. Будет слышать? Как? Значит, очень важно, я поняла ваш вопрос. По нашим всем данным прогноз хороший, но нужно, чтобы еще диски, снимки посмотрел хирург. А потому что бывает, что описывают, что проблемы нет на снимках, а хирург ее находит. Поэтому очень важно, что скажет еще хирург. По нашим всем данным прогноз хороший. А у нее реакции, в принципе, на звук присутствует, она слышащая с детства, это очень хорошо. Она долго носила аппараты, это тоже очень важно для хорошего результата. Но вот хирург еще желательно, чтобы посмотрел. Еще его глаза не полезны, операция. Не Глаз, влияет то, его. что она слепая, пожалуйста. Ну, просто общаться ей будет легче. Но со зрением, она же, это же не первый год, она уже адаптировалась. Да. А когда будет операция? Когда начинаем операцию? Вот как раз Ирина Альбертовна в 203-м, она все расписание знает. А, Да, сейчас туда пойду. Поэтому вам с заключением нужно к ней опять подойти. Я вам карточку возвращаю, и вы с этим возвращаетесь. Она сегодня не принимает, может, а завтра будет? Я думаю, что она тут. Она очень долго тут. Хорошо тогда. Постарайтесь пораньше, можно, да? Сейчас Или как раз, очень так? как раз операций немного, как раз и поэтому быстрее пройдет. Я вот заключение оба и карточку вам возвращаю, а эту я сдаю. Лечащий врач, О. да. Хирург другой. Женщина Да, уважаемый. Виктория Андреевна. Или другая? Нет. Это хирург. Виктория Андреевна, это хирург. Хирург, а? Да, все правильно. Дали положительный, да? Да. Да. А дату операцию когда назначат? Это скажет После моего А, они согласия? в 203-м. Да, в 203-м. Адам деген көпүрө турмушуна, адам деген жөлөк да курбусуна. Күч бар кезде биригип бир муштумга курсак экен көпүрө кыргызыма. Сен өлбөйсүң, артыңда изиң калса, сен жашайсың, тарыхта ишиң калса. Ташты талкан кыла бер сапарыңда, темир кессең, мокобос. Мизиң барда. Урматтуу достор, мекендештер, азыр бул больницанын аты кайсыл эле? Горный. Горный. Ухо, горло, нос. Атайын операция кыла турган. Ушул эме, Санкт Петербургдагы только бул жерде кулак, мурду, нос, анан горло, ушуну эле карай турган атайын өзүнүн ушундай спец бөлүм больница экен. Башка больницаларга эгерде ушу кулак операция жасай турган болсо, ушул жерде докторлор барып жасалат экен. Ооба. Кыскасы, урматтуу мекендештер, биздин колубузда жанагы анализдердин баардыгы турат. Анализдердин баардыгын биз колубузга тийди. Мынакей, доктордун айтканын уктуңуздар. Эми биринчи доктор балким операция кылбастан эле эң жакшы аппарат коюп койсок да болушу мүмкүн деген гана сөзүн айткан. Акыркы врачка киргенибизде бирок операция боло турганын айтты, болуш керек деди. Бирок эртең ошол операция жасай турган хирургдун өзү кабыл алат бизди, эртең өзү кабыл алат. Мына ошолго киргенибизде ал айтат канчада операция жасалат, качан болот. Кыскасы, мына ушул боюнча эртең акыркы эмесин айтат. Эртеңки эмени күтүп туруңуздар. Кыскасы, доктордун айтканы боюнча баягындай өтө эле оорчунду дегени жок, мүмкүнчүлүк бар деди. Буюрса, мүмкүнчүлүк бар деди. Мына бизде бүт анализдер турат да. Жакшы чыкты. Анализдерибиз ушул жакшы чыгып, анан ушул операцияга мүмкүнчүлүк бар деди, буюрса угат деди. Анан мен врачка дагы сурадым, башка врачтардан деле сурагандай эле, канча пайыз гарантия болот, операция канчалык деңгээлде жеңил же оор өтөт, аны дагы сурадым. Бирок аны ошол операция жасай турган врач эртең айтат буюрса. Мына ушундай, урматтуу мекендештер, бүгүн биздин биринчи күндөгү жумушубуз чындыгында өтө жеңил болду, жеңил болду болуш керек. Себеби Улан байке айтып атпайбы, мурда кызын операция кылганда бүгүнкү күндө бүткөн жумушту биз 2 айлап чуркаганбыз деп атат. Ушундай болду деп атасыз, э? Бир күндө мынча нерсе бүтүш өтө жакшы нерсе да, результат аябай жакшы. Бул дагы бир Алланын жардамы менен, Алланын амири менен жана элибиздин дубасы менен. Буюрса, чындыгында келер замат ушунча жумуштар жеңил өтүп болгону, азыр анализдердин баардыгы чыгып, хирургдун гана ушул айта турган качан операция боло турган эле айта турган жообу эле калды. Аны эртеңки калды, азыр саат кечирээк болуп калды. Эртең саат 9:30да келебиз, анан дагы сиздер менен бөлүшөбүз качан операция болот, кандай болот, канча пайыз угат. Кыскасы, операция боло турган болду, оң кулакка коюла турган болду. Мына ушундай, достор. Бул жерде мен көз алдымда эле операция болуп чыккан жаш балдарды, чоңдорду көрүп атам. Кадимки ата энеси менен келип, сүйлөшүп, чыгып, кирип кетип атышат. Буюрса, үмүт жакшы негизгиси. Кызыңыз буюрса жакшы, сонун, сиз ошо кызыңыз бизге чоң үмүт берип атат, кудай кааласа. Анан Зулфия эжебиз, албетте, кыжалатчылык болот да. Бул мындай колунун чекесине эле кичине тилип кетип, аны баягындай операция эмес, даже дарылаш үчүн канча кыжалат болосуң, сыгыласың. Албетте, бул жерде чоң операция болуп атат, өтө чоң, себеби башты ачып атат. Буну биз жөн эле алып келип эле операцияга берип койгонубуз жок. Бизде камерадан сырткары дагы камерага уруксат бербейт экен. Өзүбүздүн ушундай суроолорубуз, башка сөздөрүбүз, кыскасы, бул жеке бир адамдын же бул эженин мен жакын эмесмин, бул жерде элдик иш болуп атат, коомдук иш болуп атат, ошого жоопкерчилик өтө чоң, ушуну өтө сезиңиздер деп биз мындай буларга конкретный талап коюп атабыз. Кыскасы, мына ушундай. Эми баардыгы Алладан, албетте, Алладан. Дуба кылып туруңуздар. Аллах Таалам ушунчалыгына дагы шүгүр, ушунча жардам берип, ушунча жеңилдетип, ушул жерге жеткирип, эң чоң больницага момундай кадам таштатып, иштерибизди жеңилдетип атканына шүгүрлөр болсун. Мен ойлойм, мындан дагы жеңил болот буюрса. Сонун Зулфия эже менен колуна жазып отурбастан, сүйлөшүп, күлүп, жайнап Кыргызстанга бара турган дагы күн алыс эмес. Ошол күндөргө Кудайым жеткирсин. Аманчылыктарда көрүшкөнчө. Сиздерге рахмат. Улан байке келгенден баштап эле кызматта жүрөт. Кыргыздын кыргыз экени мына ушундай да билинет экен, кимдин ким экени ушундай да билинет экен. Албетте, сиздерге Алла ыраазы болсун, келгенден баштап кызматта жүрөсүздөр. Эгерде бизден кайтпаган болсо, Алладан сөзсүз кайтат. Бул нерсени башыңыздан өткөргөн инсан катары кызматта жүрөсүз. Мына эжебиз дагы үй бүлөсүн, бала чакасын таштап коюп, жанында эжебизге жакын болуп, жардамдашып жүрөт. Сизге дагы рахмат, эже. Кыргызстандагы курбулары, сиздерге рахмат. Жалпы эл арасындагы эл жакшылар, Алла ыраазы болсун. Момундугубуздун белгисин билдирип атабыз, иншалла. Акыретте ушул кылып аткан кадамдарыбыздын үзүрүн алабыз. Бул жашоо түбөлүк жашоо эмес, урматтуу мекендештер. Конок жашоодо жашап атабыз, бирок түбөлүк жашоого даярдык көрүп атабыз. Андыктан, урматтуу мекендешим, өтө терең ойлонуңуз. Мүмкүнчүлүк бар, мына окшогон эжекелерибиздин бир нече инсандар бар. Сиздердин кичинекей жакшы сөзүңүздөргө зар болгон инсандар бар. Акчаңыздар эмес, кичине жетелеп барып, больницага алып барып, бир анализ тапшырып коюшуңуздарга муктаж болуп зарлап аткандар бар. Ошолорго да жардам бериңиздер дейт элем. Анан негизгиси, ушул видеолорду башкалар менен бөлүшүңүздөр, видеого лайк басыңыздар, анан каналга көп катталып коюңуздарды суранып кетем. Себеби ушундай жакшы иштер көп болсун. Кыргызда сөз бар го: «Жакшыны жарыя кылайлы, жаманды жашыралы», — деп. Көрүшкөнчө аманчылыктарда, ассалам. Ассаламу алейкум.